Эмне үчүн кээ бир өлкөлөр өнүкпөйт? Китебинин ачылыш аземи болуп өттү. Иш-чарага 400'дан ашык китеп сүйүүчүлөрү келди. Бетачарга Why Nations Fail китебинин автору Джеймс Робинсон, Министрлер комитетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, Жогорку Кеңештин депутаттары жана акын-жазуучулар, саясатчылар катышты. Биз ушунун бардыгын көрдүк. Көрсө, урматтуу биздин мына кичүү иниче карындаштар, биз бир коммунизмден баштап туруп, эң оңчул жака өтүп кеттик, анан ал дагы иштебей калды. Көрсө мамлекеттин дагы ролу бар экен. Китепти Бул пресс басма үйү автордук укугун алып басып чыгарды. Китептин эң негизги көзгөчөлүгү бардык мисалдар реалдуулуктан алынган. Авторлор китепте өлкөлөрдүн өнүгүп же өнүкпөй калуу себептерин мисалдар менен талдашкан. Өлкөлөрдүн өнүгүшү географиялык жайгашуусунда же ген байлыктарында деген факторлорду жокко чыгарып, мамлекеттик институттардын маанисин мисалдар менен түшүндүрүп берген. Ар бир эл өнүгүүчүн баягы улуттук өзгөчөлүгүнө, жайгашкан жерине же сабатсыз сабаттуулугуна таянбастан эң негизги жанагы институттарга таяныш керек да, ошол институттарды ачып бергенге аракет кылат. Ал жана инклюзивдүү институттар менен коом жашаганда гана өнүгөрүн айтат. Ошонун тегерегинде сөз болот да. Ал эми китепти кыргыз тилине түркология илимдеринин доктору Мирлан Урматов которгон. Ал китепти англис тилиндеги түпкү нускасынан которгон. Которууга 2 жыл убакыт кеткен. Анын айтымында кээ бир китептер өзүнүн пайдасы тие турган учур болот. Бүгүнкү күндө бул китеп биздин коомчулукка пайдасы тийип, баарын бир диалогко чакырга турган китеп болот. Албетте, которгонубуздун максаты Кыргызстанга пайдасы болсун деп котордук. Себеби кээ бирки китептер эмне убакыт сааты келгенде аябай мындай эме болот да, керек болуп калат. Азыркы күндө жаштар, элита, эл, интеллигенция баардыгы биргелешип отуруп бир мындай бир эмеге келели, диалогко келели, өнүгөлү деп турган кез, бирок кандай кылабыз деп турган кезде ушул китеп ошолордун колуна аябай жакшы бир мындай бир китеп болуп берет деп ойлойм да. Албетте, ар кимдин өзүнүн турган позициясында чыгара турган сабактар бар. Албетте, бир аз бийлик өкүлдөрү менен сүйлөшө келгенде айтып атышат, күчтүү мамлекет керек дейт. Алардыкы да туура. Күчтүү мамлекет болбосо элди коргогон, элдин ойлогон максатына жеткиргенге бир күч керек. Ал албетте мамлекеттик бийлик, күчтүү бийлик керек. А бирок ошол эле убакта жарандык коомдун дагы салымын эске алыш керек, аларды мындай басмырлабай. Туруп-туруп бизди сырттан бирөө келип өнүктүрүп бербейт, билбейм. Кытай, Россия, Америка эч ким бизди өнүктүрүп бербейт, коом өзү ойгонуш керек. Китеп ошол жөнүндө. Экономист Элдар Абакиров Why Nations Fail китебин окугандан кийин коом менен мамлекеттин ортосундагы мамиле маанилүү экенин түшүнгөнүн айтат. Анын айтымында күчтүү мамлекет болуу үчүн күчтүү бийлик болушу керек жана анын жанында турган күчтүү коомчулукта болушу зарыл. Ошондой эле колдо бар моделдерди колдонуп өнүгүүгө карай бет алуу керектигин кошумчалады. Биз дүйнөдө эң эффективдүү моделдерди колдонуп өнүгүүгө, тез өнүгүүгө ошонун ыкмаларын колдонушубуз керек. Инклюзивдүү институттар керек деп атабы? Демек аларды куралы, кургандарга жол торобойлу, сөз эркиндигин бекем карманалы, ошого окшогон бул жерде берилген кеп кеңештерге баш ийип ушул илимге ишенсек, анда ушул жол менен кетели. Болгон ошол. There's no trapped in poverty by geography or culture or anything else. Китептин автору Джеймс Робинсон китепти Дарон Ажемоглу менен биргеликте жазган. Джеймс Робинсонун айтымында китеп жазуу идеясы Дарон Ажемоглуна мындан 30 жыл мурда келген. Китептин эң негизги мааниси институттардын ишмердүүлүгү жөнүндө, кайсы өлкөлөр кандай кылган учурда өнүктү же тескерисинче артка карай кеткендигин өлкөлөрдүн практикалык натыйжасынан көрсөтүп анализдеп берет. Ошондой эле эмне үчүн кээ бир өлкөлөр өнүкпөйт китебинин 500 даанасын өкмөт сатып алаарын Министрлер комитетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов сөз сүйлөп жатып айтты. 500 экземплярды биз алып, ушул китепкана системаларыбызга жалпы жайылтуу ушул региондорго биз жок эле дегенде биз 500 деп атабыз. Бул пресс басма үйү мындан ары да Дарон Ажемоглу менен Джеймс Робинсондун дүйнөлүк бестселлердин катарына кирген башка китептерин да которууга макулдук алышканын айтты. Азамат Убраимов, Жолборсбек Пайзылдаев, Марал телеканалы. Жарык көрдү. Ал эми бүгүн